Амансызбы, көрөрман! Сиз Медиа Хабты көрүп жатасыз. Биз азыркы учурда 31-январда Бишкек шаардык сотунун алдында турабыз. Буга чейин сиздерге 3 жашар Алия Кубанычбекованын ошол стоматологиялык операция маалында каза болгонун бир нече жолу маалымдап айтып бергенбиз. Анын өлүмүнө байланыштуу анестезиолог Айнура Туратбекова камакка алынган болчу. Бирок ошол бүгүн шаардык соттун чечими менен ал үй камагына чыгыптыр. Азыр Алиянын атасы бизге эмнеге андай чечим чыкканын айтып берет. Саламатсыздарбы! Ошол бүгүн баягыдай ходатайство кылып карашты кайра. Тиги тараптын ошо атасы баягындай гемодиализде жатат, анан чыгып, соттордун айтышы боюнча эме деди да. Ошо баягы атасы гемодиализде жатат, чыгып эми ошол атасын караш керек экен да. Бул карабай турган, атасын бага турган эч ким жок экен. Анан бунун баягы айтып аткан дарек, жашаган дареги жок болчу да негизичи. Ал жерден документ жасап келе калышыптыр да, договор долевого участия деп. Баягындай эми строительство болуп, анан эксплуатациядан өтө элек үйлөрдүн техпаспорту жок болот го негизи. Ошондон бир договор жасап келе калышкан. Ошол үйдө действительно жашайт, буга чейин жашап келген, 1,5 жыл жашагам дейт ал үйдө. Бирок бунун өзүнүн пропискасы Көлдө болгондуктан, ошо Октябрьский районный суд чечимин кабыл алып, ошон үчүн баягы фактически место проживания, адреси жок болгондуктан камакка алынган да, тергөө иштери аяктамайынча камакта болуп турат депчи. Анан бүгүн булар ошо Бишкек шаардык сотуна келип апелляция жазышкан, туура эмес камап коюшкан. Адвокаттар айтышат, эми бул врачебный неме, эч ким күнөөсү жок деп. Кандай күнөөсү жок деген айтарым сымал да. Аналгин менен кетоналды булар совмещать этип туруп сайып атат. Аны ким саят? Бир эле гана анестезиолог сая алат да, туурабы? Ошонун негизинде келип, кызым каза болуп атат, түздөн түз эми баягы күнөөсү бар да анестезиологдунчу. Сот чечим чыгарып атат азыр, үй камагына бошотулсун, жашаган дареги бар экен, атасы ушундай оорукчан экен депчи. Кыздын атасы ошентип чечим чыгарып эле, из зала суда бошотуп койгула деп сот чечим чыгарды дагы, сразу бурулуп алып эле кетип калышты сотторчу. Ошо эми бул чыгарган өкүмү туура эмес. Самом деле бир туугандары толуп тура. Негизи бага турган туугандар бар экен. Баягы биздин үйгө келип атышкан эжелери келишип, агасы келип, энелери толуп тура экен. Анан баягындай шылтоо. Бизге сүйлөшүү жолунда келип атышканда биз макул болгон эмес, сүйлөшпөйбүз дегенбиз, бул ишти аягына чейин чыгарабыз биз деп макул болбой койгонбуз. Анан эми азыр соттун айтымы бул мындай күлкүмүштүү болуп атат да, чыгарган чечимичи. Как будто бир башка, ушу анестезиологдон башка кызы жок экен бага турган. Ушул чыгып багып караш керек экен да, гемодиализде экен атасычы. Башка балдар эмне кылат анда? Ошондо жөн эле жүрө беришеби деген да. Сөз да берген жок. Апасы ошол эле чечим болду. Туура эмес чечим болду, туура эмес чечим Сот болду. Аябай туура эмес чечим. Абдан эле туура эмес чечим. Микрофон. Булар деген Азыр значит биздин городской судтан да Алиянын тайнеси сөз. Городской судтан да сатылып кеткен бул. Именно ошол эмнеге городской судка апелляционный заявление берип атышат? Значит, булар деген уже саткындар деп эле айта алам мен. Сатылган бул. Эмне үчүн городской судка биз ишенип келсек, булар сүйлөшүлүп, ошон үчүн бошотуп атат. Карап туруп, проживающий адреси туура келбеген күндө дагы кайра кое берип атат. Бул туура эмес да. Бул кантип туура болсун? Ошо проживаниясы, адреси такталбаса, анан кантип булар кое берген атат? Калп эле стража деп коюп, 8ден 8ге чейин тиги үйүнөн чыкпайт деп. Анан бул деген туура эмес. Сатып алган да. Сотту сатып эле алган. Мен ачык эле айтам, соттун баары саткын, мына сатылып алган. Муну эме жогорку жактагы адамдар эмнеге ошону көрбөй атышат? Мына каратып туруп саткын болуп атат, сатылып кетишти. Мына буякта жалгыз бирөөнү эле, биякта групповой. Биз деген баягы бери талап кылып атабыз, групповой тиги врачтын баары камалсын десе, жалгыз ошо анестезиологко эме үйүп коюшуп баарын. Анан аны деген акча чогултуп, монтип сотторду сатып алып чыгарып атышат бүгүн кайра. Бул эмне деген шумдук? Калп эле тиги временно ошо чыгара туралы 21-февралга чейин деп. Бул абдан эле туура эмес. Буга деген элдин баары эле макул эмес, мен момундай эле айтайын. Негизи бул иш боюнча негизги үч медициналык персонал бар болчу. Бул жакта врач стоматолог Айганыш Кадыркулова бар болчу, андан сырткары анестезиолог Айнура Тортбекова жана дагы бир анестезиолог. Ооба, анестезиолог реаниматолог Хаджаев деген. Биригип акча беришкен да бугачы. Ошолор биригип келип, азыр сотту паралап, сатып алып, анан муну үй камакка чыгарып атышат. А бул жерде акыйкаттык жок болуп атат да. Акыйкаттык болсо, 21ине чейин камамак муну, анан чыгармак. Бул жерде мына иним турат, кан жутупчу. Биз турабыз монтип. Макул. Макул эмеспиз, биз аягына чейин чыгабыз, биз макул эмеспиз, аягына чейин чыгабыз. Негизи буга чейин Алиянын өлүмү боюнча маселе парламентте да бир нече жолу көтөрүлгөн, депутаттар дагы айткан. Андан кийин саламаттык сактоо министри өзү Алымкадыр Бейшеналиев дагы айтып, анын өлүмүнө ошол алып келе турган жагдайларды дагы айтып берген болчу да. Анткени ошол жеке клиника менен ошол операция жасалган КГБнын медициналык борборунун ортосунда келишим жок болгонун айткан. Башка дагы жагдайлар бар да, ал кийин дагы айтылат. А тергөө иштери негизинен кандай жүрүп атат? Тергөө иштери жүрүп атат азыркы күнгө чейин, бирок бизге толук мындай маалымат берише элек. Тергөө иштери боюнча тергеп атабыз деп атышат тергөөчүлөр. Центральный аппарат МВДден, ошол жактан тергелип атыптыр иш. Эми бүгүнкү мен айтат элем, могу Бишкек шаардык сотунун соттору чыгарган чечим туура эмес депчи. Анткени баягы жашаган адреси жок болсо, фактически мындай место проживаниясы бар, эми жашаган жери бар экен, баягындай үйчү ал жерде эми. Расмий мурда катталган эмес беле? Расмий катталган эмес экен да. Пропискасы болуш керек болчу, пропискасы көлдө экен. Анан мындайча айтканда, булар явный эле бирдемесин алып туруп чыгарып коюшту да, подкупной эле болуп калды да. Анткени сот өкүмдү чыгарды дагы, сразу бурулуп туруп эле кетип калышты да, мындайча айткандачы. Үндөрү да чыккан жок, үндөрү да чыккан жок, микрофондору да иштеген жок, эчтеке сөздөрүн да уккан жокпуз, сөз да берген жок, өздөрүнүн да сүйлөгөн сөздөрү угулган жок. Бул кандай сот? Өзү городской болуп туруп, кандай түшүнсөк болот? Аты жөнүн айтты. Аты жөнүн Даже угулган жок. Угулган жок, айтса дагы эчтеке сөздөрүн уккан деле жокпуз. Бирок бизде сүрөттөрү бар, ошо үч судьяны тартып алганбыз, ошолордун сүрөтү бар, биз чыгарабыз. Ошондой. Туратбеков өзү залда отурдубу? Отурду. Отурду. Залда отурду, күлүп, мылжыңдап, кайра чыккандан кийин Довольный. бизди карап аябай күлдү да, как будто шылдыңдагансыпчы. Шылдыңдап, мен баары чыгып Андан кетем мен деп, суранат эки элем көзүнүн мындай. астын кайра кайра сүргүлөп. Уже баардык жерге барып сурана берип деле чарчадым да, мындайча айткандачы, акыйкат жок экен баягындай. Акыйкаттык жок үчүн муну чыгарып кетип атат да атайынчы. Ал берки стоматологдору, күйөөсү жанагы тетакты иштеген эмелер акча чогултуп берди бул. Анан бияка акча бергенде сот сатылды. А эмне үчүн ошол жерде микрофон иштебейт? Эмне үчүн аты жөнүн толук айта албайт ал сот? Анын баары текшериш керек үстүнөнчү. Айтты, бирок угулган жок. Микрофон иштебесе же бул иниме сөз бербесе, сен макулсуңбу деп, же жеңеме сөз бербесе, чоң апасына, же биякта байкелерине, тайэне тайталарына сөз бербесе, бул кандай сот? Мындай өзүнүн чечимин өзү чыгара береби булчу? Эч. Акыйкаттык жок болуп атат да. Бул жерден чөнтөгүнө акчаны алган, мен кирип туруп, ушундай кылып туруп чечим чыгарып туруп, үй камакка чыгарып коем деген да. Койду 2 саат күттүрүп, артына кирип кетишип, анан эч кандай эзип эзип бизди сүйрөп, отуруп отуруп туруп, анан жанагынтип ответтер жанагы болду, жооптор ошо болду. Карагылачы, бизди 2 саат кармап турду эзип. Чечим күтүп отурду. Чечим күтүп отурдук. А алар артына кирип кетип эмне кылганыбызды каяктан билебиз? Ошо эч ак эле сатылып кеткен үчүн ошол ишти кылып атышат да. Бизди атайын жөн эле убакытты созду да, калп эле убакытты созуп коюп эле отуруп, как будто чечкен киши болуп отурушту. Анан ошентип бизге ответ. Мен Айдананын таятасы болом. Алия. Мына Алиянын таятасы. Анан мен азыр кызым үйдө араң, где то 18инен бери, 17синен бери араң эме кылып, стресс. Бул кыз эметкенде кичине өзүнө келип калган, анестезиолог камалган да. Эми азыр мен үйгө барып, кызыбызга кантип айтабыз бошотуп үйдү депчи. Мен азыр ошол сарсанаа болуп атабыз да. Жок дегенде ушул 20, 21ине чейин ушул жерде отуруп турса, бизде, может, кызым, мына күйөө балам стресстен кичине оңолуп, мына оңолоюн деп келатканда, кайра булар бошотуп атат да. Же берки врачтары камалбайт, мына жүрүшөт. Мунусун эптеп камап, кичине өзүбүзгө эме кылып калганда, муну кайра бошотуп атышат. Эми биз эми кандай кылабыз? Эми эмне деп жооп беребиз кызыбызга? Барабыз, эмне деп айтабыз? Жүрөккө канжар сайып атышат да. Мен азыр өзүбүз араң басып жүрөбүз. Эми азыр кызым эптеп, мына баласын, 6 айлык баласын эптеп карап, эме кылып атат, мына жардамдашып. Эми азыр барып биз кантип айтабыз азыр бошотуп үйдү депчи? Өзүңөр деле ойлосоңор, эми бул сот туура чечим чыгарып койсо болмок да. Чечими туура эмес да. Туура эмес, биз буга Биз буга вообще эч ким эме бул болбойбуз. Туура эмес чечим чыгардыңар, кайра ойлоносуңар деген ойдомун. Туура чечим чыгаргыла. Биз акыйкат үчүн чуркап жүрөбүз. Эми оңолуп келатсак, кызымды эптеп, мына психологдорго алып барып, эптеп, мына бир айдан ашык, 1,5 айдан бери мына өзүн эптеп, мына кичине алып келатканда, бул кайра бул бошотуп атышат да. Жоктон да сот болгучакты ушуну кармай турса болот эле да, андан өлүп кетпейт эле. Мына биздин 3,5 жаштагы кызыбыз деле өлүп, мына жатабыз. А башка киши болсо 15 мүнөттө камамак да. Мына силер журналисттерди деле карагыла, мына алардын. Мына эме деле эчтекеси өлбөсө деле, аларды СИЗОго алып барып тыгып койду. Мына ошону деле кара, биякта киши өлтүрүп атышат, аларды үй камагына чыгарып атат. Бул акыйкат сот. 2 айга камап коюшат журналисттерди. А мына көп киши өлтүргөндөрдү болсо 2 ай эмес, бир жарым, 21ине чейин камабайбы. Жок дегенде мындай өлүктү, сөөктү суутуп беришкен жок да буларчы. Кайра өлгөндүн үстүнө көмгөн кылыптыр да, кайра кое берип жиберишти. Макул, бул камалып турса дагы, кичине сөөк суутуп, анестезиолог жок дегенде камалып турат да, следствие жүрүп атат депчи. А тиги болсо, Айганыш болсо, стоматологу, анысы болсо улам эле больницага жатып алыптыр, мен беременныймын, эме, эмне эле кетет деп. Короче, угроза болуп атат депчи. Ал шылтоолоп, ал өзүнүн күнүн өзү ойлоп. А булар болсо эмне, акчаны чогултуп атат да, буну выкуп кылып атышат. Азыр бул сот, бул сотту булар сатып алышкан. Бул соттун чечимине биз макул эмеспиз, нааразыбыз, наоборот, чечимине нааразыбыз. Чечимди даттанасыздарбы, кандай болот? Даттанабыз, Верховный сотко барабыз. Азыр полный туугандар мына айылдан, чоң аталардан бери келатат, барат. Даттанабыз. Эч кимибизге сөз берип, даже угуп да койгон жок. Өздөрүн даже үйүнө акырын. Бул айткан, ошон үчүн туугандары, коллегалардын баары бир зал полный келди. Ошон үчүн ошонун баары колдоду муну. Анан бияктан ошону колдогон үчүн, акчага сатылган үчүн бияктан тияка чечим чыгарып берип, үй камакка чыгарып атат да. Уверенно отуруп, азыр бул жерден чыгара албай атат да, бир туугандарды алаксытып, тияк менен чыгып кетип атат качырып. Мына качып кетишти. Качып кетип атат. Довольная отурган, биз киргенде эле довольная отурду, кылжыйып. Сотто сизге сөз берилдиби? Сотто мага сөз берилди, кандай болду эле жагдай деди. Мен жагдай түшүндүрүп бердим, баарын кыска нуска түшүндүрүп бердим десем, эми биздин сөзүбүздү мындай во внимание алган да жок да, алган да жок. Алса, например, ошо айтат элем, могу өкүм чыгарган соттордун өздөрүнүн балдары болсо, ушундай чыгармак эмес го дейм да. Значит, булар таш адамдар. Микрофон иштөөнү таң калып атат. Ошол жерден чоң апасы да суранды да. Биз сурандык. Кандай адам? Апам туруп суранды, мага да сөз берип койгула десе, сот игнорировать этип койду да, мындайча айтканда, уккан жок. Көргөн жок да. Соттун укугу бар бекен ошону? Анан если жанагы жерден туура, например, туура өкүм чыгарган болсо, сот сразу эле баягындай качканга аракет кылбайт эле да. Булар өкүмдү угузуп туруп эле, сразу бурулуп туруп эле качып кетип калышты да, мындайча айтканда. Эчтеке. Биз азыр Бишкек шаардык сотуна кирип да маалымат алганга аракет кылып көрөбүз. Бирок буга чейин Алия Кубанычбековдун өлүмү боюнча сиздер адвокат жалдапсыздар, э? Канат Хасановду ага мен чалганым да, ал дагы ошол 2 ай мурдагы чечим жокко чыгып, үй камагына чыкты деди да Айнура Туратбекованычы. Негизи буга чейин саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев Кыргызстан боюнча 2800 клиника мыйзамсыз, лицензиясы жок иштеп атканын айткан болчу. Ошондой эле Алияны биринчи ошол кабыл алган Дентамакс дагы, анын дагы ошол уруксаты жок экенин баса белгилеген. Ошондуктан негизи Алиянын өлүмү тыкыр иликтениши керек. Биз болсо азыр Бишкек шаардык сотунан дагы маалымат алганга аракет кылып көрөбүз. Майке, саламатсызбы? Биз Медиа Хабтан, атым Эльвира Соломурат кызы, журналист болом. Бизге Бишкек шаардык сотунун басма сөз кызматынан бирөөнү чакырып коесузбу же жолугуп келсек болобу? Бул жака чакырып коюп, кимди? Пресс-службаны. Пресс-служба маалымат алат экен десеңиз, өкүм боюнча. А, все хорошо. Күтүп турам. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Медиа Хабтан чалып атам сизге, атым Эльвира. Ошо Алиянын өлүмү боюнча кармалган анестезиолог Айнура Туратбековага бүгүн өкүм чыгыптыр, ал үй камагына чыгыптыр да. Ошол эмненин негизинде мындай чечим кабыл алынды, ошону билели дегенбиз. Азыр биз ошол маалыматтарды тактап жазып атабыз, анан маалымат такталар менен биз сизге жөнөтүп коем WhatsApp аркылуу. А сиз өзүңүз бул жактасызбы? Ооба. Чыгып эле бере албайсызбы эмеге, камерага? Биздики видео болчу да. Такталып атат да, маалымат такталып атат. Мен такталбаган маалыматты бере албайм да. Макул, канча убакытта примерно чалып каласыз? Билбейм, салып коем да. Ошол азыр журналисттер да сурашат, ошого биз маалыматты уже даярдап атабыз. Анан маалымат такталып, текшерилип бүткөндөн кийин гана бере алабыз да. Макул. Аха, жакшы. Достор, азыр өзүңүздөр көргөндөй, басма сөз кызматтан эч ким чыккан жок. Алар маалыматты дале өзүбүз тактап атабыз деди. Сот өкүмү качан чыкты эле? Чыкканда канча болду? 2 саат болуп калды. 2 саат болуп. Сот чечим чыкканына 2 саат болуптур, бирок алар маалыматты дагы деле даярдап атабыз деди. Мейли, негизи жана бизге Алиянын чоң апасы чалган болчу, ыйлап чалып, ушундай чечим чыгып калды, келип үнүбүздү президентке жеткирип койгула деп айткан эле. Анан азыр келсек, ал өзү президентке. Катын көтөрүп алып, кат жеткиргени кетиптир. Негизи Алиянын өлүмү боюнча буга чейин да сиздерге бир топ материалдар даярдаганбыз. Эгерде кабарыңыз жок болсо, биздин YouTube каналынан издеп көрсөңүз болот. Кийинчерээк шаардык соттун басма сөз кызматы шектүү эмнеге үй камагына чыкканы боюнча маалымат жөнөттү. Ага ылайык, соттук коллегия анестезиологду үй камагына чыгарууда айыпталуучунун туруктуу жашаган жери бар болгонун эске алганын белгиленген. Ошондой эле шаардык соттон айыпталуучуга коюлуп жаткан айып анча оор эмес кылмыштардын категориясына киргендиктен, шектүүнү камакка алууга негиз жок деп билдиришти. Айнура Туратбекова медициналык же фармацевттик кызматкер тарабынан кесиптик милдеттерди талаптагыдай эмес аткаруу беренеси менен козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалган. Алиянын өлүмү боюнча тергөө уланып жатат.